Ассалому алейкум, урматтуу Мусту Ютуб каналыбыздын катталуучулары, биздин көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, саламатсыздарбы, туугандар! Бүгүн биз Араван району Төө Моюн айылындабыз, туугандар. Бүгүнкү чыгарылышта сиздерге бир өзүңүздөр көрүп турган ак жал атты тартып көрсөтүп берүү үчүн келдик. Анда эмесе биз менен чогуу болуп, бул аттын толук мүнөздөмөсүн угуңуздар, көрүңүздөр. Эгерде ат жагып калган болсо, алдыдагы номерлерге чалып, ат боюнча ээси менен байланышсаңыздар болот, достор. Анда эмесе бул атты биз баштайлы, атты чабып көрөбүз, атты бастырабыз, аттын баардык жагын көргөзгөнгө аракет кылабыз. Аркада бул аттын ээси турат, ак жалдын ээси менен сүйлөшөйүн. Ассалому алейкум! Алейкум. Бул ак жалды сатууга койдуңарбы, а? Сатууга койдук. Сатуунун себеби эмнеде? Чоң ат экен. Сатуунун себеби кичине акча керек. Акча керек болуп калды. Ооба, акча керек болуп калды. Аттын жашы кандай? Жашын Аттын сурайлычы. жашы жаңасы. Жаңасы. Азыр тишин көргөзөлү анда, а? Тишин көргөзүп, бул жоон жолпу келген, кең чаткаяктуу аттын азыр тиштерин көрөлү, туугандар. Мынакей, баштайбыз, баасын айтабыз. Мынакей, достор, тиш тарабы жаңасы экен да бул, а? Жаңасы, жаңасы. Биягы сайда. Бир жагын астын салган, үстүн салган. Мынакей, туугандар, алды сая баштаптыр, а? Ооба. Ошондо булар жазга, уже жаз келип калды, жаңасы деп кое берсек дагы болот, туугандар. Аттын кандай өнөрлөрү бар, ушуларды айтып калчы. Өнөр кичине теке улактарга чабылган. Теке улакка чабылган, а? Чабылып, кичине үйрөтүлдү. Үйрөтүлүп атат. Тоголокко салына элек. Аттын бою канча чыгып калат? Аттын бою 1,70ке жакын. 1,70ке жакын, 65тен жогору, э? 65тен жогору. Мынакей, туугандар, чоң баш бул аттын, ак жалдын азыр бир чуркагандарын көрөлү дагы. Аттын жооштугу кандай? Аттын жооштугу жакшы. Жоош. Жоошпу? Жаш балага карай берет? Ооба, карай берет. Жоош. Жаш бала мине берет? Мине берет дагы. Жоош. Мындай минип атканда башкача өнөрлөрү жокпу, пейилдери? Жок, пейили жок. Жаман пейилдери? Жаман пейили жок. Жеп ичиши, ден соолугу? Ден соолугу бар жогу гарантия. Бар жогуна гарантия. Ооба. Чуркашы жеңилби? Башы, ооба, өзүгө жараша. Өзүнө жараша, а? Бир чапчы көрөлү. Мынакей, туугандар, ак жалдын баасы, туугандар. Ого, мындай чоң болгону менен жүрүшү жеңил экен, а? Жүрүшү жеңил, ооба. Жүрүшү жеңил. Канча жем менен багып атасыңар азыр буну? 3 кило. Мынакей, туугандар, ак жалдын кетишин көрүңүздөр. Эгерде ак жал жаккан болсо, Араван району Төө Моюн айылына келесиздер, ак жалды көрүп, алып кетсеңиздер болот. Азыр мен бир көкүрөктөрүн, сооруларын, чаткаяктарын сиздерге тартайын, көргөзөйүн, туугандар. Көрүп жактырыңыздар. Мынакей, туугандар, бул аттын чаткаяктарын сиздерге көргөзгөнгө аракет кылайын. Аттын сыны аябай жакшы, туугандар. Аттын сыны сөз болушу мүмкүн эмес. Караңыздар, туугандар, аттын чаткаягы, бир сыйра көрүп коелу. Такага жоошпу? Такага жоош. Такага жоош, теппейт, тиштебейт, андай өнөрү жок, а? Өнөрлөрү жок. Караңыздар, туугандар, азыр мен жанынан көкүрөк тарабын дагы бир көргөзөйүн. Бери бастырчы, бери. Мынакей, туугандар, кимге жаккан болсо, номерлерди мен калтырдым, даректер айтылды, болду, туруптур. Ушул номерлерге чалып, алдыдагы көргөзүлүп жаткан номерге чалып, туугандар, байланышсаңыздар болот. Мынакей, эч жеринде мындай айыбы жок, а? Ооруп жаткан жери? Аюу жок. Эшек Буту, колу таза? Таза, таза. Ооба, кичине текалактар аз маз. Тебеленгендер бар, а? Аз бар. Эми баасын канча деп атасыңар? Баасын айтып калчы. Жакын эле 230. Жакын жери, а? Ооба, жакын 200. Андан кеми болобу? Кеми болот. Кеми болот, э? Болот. Мынакей, туугандар, басырып койгула эми. Аттын үстүн бир сыйра көрүп коюңуздар, туугандар. Ошентип, бүгүнкү чыгарылыш Төө Моюндагы ушул Акжал каймана атындагы атты тартып көргөзүп, чаап, бастырып, баардык жагын көргөздүк, туугандар. Жагып калган болсо, 230 000 сом, кеми бар. Ушул алдыдагы номерге чалып байланышсаңыздар болот, достор. Мынакей, туугандар, акжалды көрдүңүздөр. Алдыда баардык даректер, номерлер жазылды, 230 000 сомго коюлду. Башка мамлекетке өткөрүүгө дагы болобу? Болот. Өткөзгө. Жооп бересиңерби? Жооп беребиз. Өткөргөнгө, э? Өткөргөнгө жооп. Мисалы үчүн, Өзбекстанга? Өзбекстанга жооп беребиз. Жооп бересиңер, э? Мынакей, туугандар, ошентип, бүгүнкү чыгарылыш акжалды тартып көргөзүү менен соңуна чыгып баратат. Доставка бар? Бар доставка. Саламатта калыңыздар, туугандар. Келерки көргөзүүгө чейин көрүшкөнчө. Акжал жаккан болсо, класс баса кетсеңиздер болот.